Ассаламу алейкум. Мына чөптү карагыла, чөптү. Уйга барбай эле өзүңүз жей турган экен да бул жаныбар. Мына кечээ эки фураны мен базардан кетип атканда, туугандар, жолдон көрдүм эле, Бишкектен келип атканынчы. Онда бир фура турат мына. Чуйский немелер. Пресстер. Анан бул чуйский прессти беде чөптүн элдин баары мактап атат. Буну жанагы Киргизия деген өзүбүздүн эски пресс подборщиктер пресстейт. Жаңы кытайскийлер эмес. Анан ал биздин эски союздун пресс подборщиги буну чоң жана нык кылып пресстейт деп ушу прессти элдер мактап атат. Чүйдөн келген прессти. Бирок бүгүн базарда чөп көп, туугандар. Бүгүн 24 июль л. Пресс, саман баарынан бар. Азыркы силер көргөн беде пресс 460 сомдон экен, туугандар. 460 сомдон. Туугандар, мына эспарсет келип калды бизге, эспарсет. Кормовой эспарсет экен. Буну биздикилер билбегендер дагы көп экен. Мен дагы былтыр ушу түндүккө барганда билгем. Кормовой эспарсет 400 сомдон экен, туугандар. 400 сомдон. 400. Саман. Кечеги эле баа болуш керек. Сурап көрөйүнчү дагы. Бүгүн көбөйүп арзандап кетпеди экен, туугандар. Чөп өтө көп. Мурдагыга салыштырмалуу. Ошо жолдун чекесинен баштап бияка чейин. Мына чөп, туугандар. 370 экен. Ардык аралашкан чөп. Мына могу беде пресс бар экен, бул эле ошо баада экен, наркы менен бирдей эле баада экен. Бунун сал чөбү көбүрөөк экен. Мынакей, туугандар, мунун өзүбүздүн меде бар экен. Өзүбүздүн меде. Ооба, экинчи орун эле бул. Экинчи орун экен. Өзүбүздүкү местный 400дөн экен, арзаныраак экен. 400дөн беде пресс экинчи орун. Ушундай, туугандар. Биз ошол барып мал базарды баштай берели эми, туугандар. Андыктан баягы эле дагин лайк, баягы эле комментарийлер, туугандар.